Бүгүн биз агро чарба программасында сиздерге дүйнө жүзүнө белгилүү болгон эң пайдалуу жана кирешелүү болгон ошол шафран тууралуу жана ферула жөнүндө сөз кылабыз. Кыргызстанга ошол ферула менен шафрандын уругунан алып келип илимпоздор окумуштуулар азыр атайын сорт сыноо ушул участокто сынап аткан мезгили өз көзүбүз менен көрөлү. Шафран менен феруланы кантип өстүрүп атышат жана Кыргызстандын шартында өстүрүп биздин келечекте дыйкандар жарандар пайда киреше тапса болобу деген суроого жооп издегени аракет кылабыз. Андыктан биринчи каналды сөзсүз көрүңүздөр. Сиздер менен мен Айнур Султангазиева. Сиздердин ушул сорт сыноо участогунда атайын окумуштуулар шафранды, анан феруланы сынап атат деп угуп ушул сизге келдик да, кантип сыноо жүргүзүп атасыздар? Эмне этапка жетти? Кандай стадияда да? Бул биздин кичинекей тажрыйба жасап жаткан участогубуз 2021 жылдан баштап ушул шафранды тигип ушул жерге сентябрдын 21-нде тиктик эле. Анан бул өзү жаңы өсүмдүк болуп атат. Биздин өлкөгө жаңы интродукциялалып аткан өсүмдүк. Дүйнөдө көп өлкөлөрдө өстүрүшөт. Негизинен Иранда өстүрүшөт. Дүйнөлүк өндүрүштүн 80% ушу Иранда өстүрүшөт. Анан Афганистанда, анан эми Европа өлкөлөрүндө да көп жерде өстүрүп кетишти. Испанияда, Францияда, Португалияда өстүрүп жатышат. Анан бул өзү тамак ашка кошулуучу зат болуп эсептелинет. Негизги продуктусу бул өсүмдүк өзү гүлдөгөндө энеликтин чаңалгычтарын алабыз да. Үч чаңалгычы болот. Өзү триплоидтик стерилдүү өсүмдүк. Уругу менен көбөйбөйт, жалгыз гана пияз түбү менен көбөйөт. Дүйнөлүк тенденция болуп атат. Ушу шафранды тамак ашка колдонуу боюнча биздин Кыргызстандагы элине кичине жакшыраак пайдалуу болсун деп, биринчиден мунун химиялык составында кратциндер, каротиндер, макроэлементтерден калий өтө көп, анан микроэлементтер өтө көп экен окумуштуулардын далили боюнча. Мында темир бар шафрандын составында, жанакы биз энеликтин чаңалгычында. Анан бул негизгиси калыбына келип кычкылдануу реакциясын клетканын деңгээлинде жакшы жөнгө салат экен. Ошол себептен клеткалардын карыгысын токтотот. Кээ бир адабияттарда ал рактын кээ бир түрлөрүн да токтотот деген маалыматтар болуп жатат. Анан эми биз ошону Кыргызстанга келгенде бул кыштап калуучу өсүмдүк болгондуктан бул кыштан жакшы өтүш үчүн биздин кыш татаал да. Мына могул жердеги тилкенин ичинде шафрандар үстүнөн эчтеке менен жабылбайт. Мынакей көрүп турасыздар, шойдон кышка калат. Могул жердеги тилкечеде булар компост менен жабылат. Карасаңыздар, каралжын өңдө болуп турат. Топурагы каралжын өңдө болуп турат. Анан ото чөптөрдө көп чыккан. Ошол компост менен уруктары келген да. Ошол себептен э? Ошол себептен. Кийинкиси могул тилке болсо, бул пленка менен жабылат. Көрдүңүздөрбү, пленканын ордосунда ок ошол бойдон турат. Пленка менен жабылат, өңү айырмаланып турат. Карасаңыздар. Ошон үчүн бул устун жыгач атайын орнотулган экен. Бул пленка менен жабылат үстү менен. Анан кышында дагы өсө берет. Жалбырагы узунураак болуп турат тиги караганда. Анан могул жерде акыркы тилкебиз бул кагаз менен жабылат. Кадимки эле крафт бумага. Жанакы цемент салып аткан ак кагаз бар эмеспи? Ошо менен жабылат. Анан кыш толук кеткенде марттын 10-15-теринде ачабыз баарын тең. Ачып анан өсөт. Мунун өзгөчөлүгү бир, мына майдын бир 15-терине барганда, мына карасаңыздар, мына могулар уже диапаузга кетип аткандагы кези. Мына саргара баштаганыбы? Жалбырактары саргарып, майдын бир 10-15-теринде баардыгы тең ушундай болуп, жалбырактары саргарып, анан диапаузага кетишет да булар. Анан сентябрдын 10-15-терине дээр диапаузада болот дагы. Анан биз сентябрдын ушу 15-20-ларында сугат беребиз. Сугат бергенден анан кайра жалбырактар чыгат. Ушундай эле жалбырактар чыгат. Анан жалбырак чыгып туруп эле, анан октябрдын
Ар кайсыл ар кандай болуп атат. Кээде 10-да башталат, кээде 15-инде башталат. Гүлдөй баштайт. Жакшынакай гүл гүлдөйт. Көк өңдөгү гүлдөр болот. Күзүндө. Мына октябрь айы бүт гүлдөйт. Ноябрдын бир 5-10-доруна дээр гүлдөйт. Анан мунун ошол жалгыз эле энеликтин чаңалгычын биз албастан мунда жакшы нектар бар. Нектар бар. Октябрь айында башка талааларда гүлдөп турган өсүмдүк өтө аз болот. Анан могу арыды, бал челектеги арылар ушунун нектарын алып кышка кетсе, булар кыштан жакшы чыгат деген адабий маалыматтар болуп атат. Ошон үчүн мынакей бизде ары, балчелектин арысы да турат. Атайын ушул арылар ушул жакка келди. Келгенбиз, эми жакында талаага алып кетишет буларды. Анан күзүндө кайра алып келебиз да бул балчелекти. Анан азыр бир жакшы методика бар. Гүлдүн чаңчаларын боюнча эле кайсы өсүмдүктүн бал экенин аныктай турган методика бар бизде. Бизде Назгүл деген бир кызыбыз бар. Ошол аныктай алат да. Лабораториядабы? Лабораторияда аныктайт. Уфада уфалыктар чыгарган, анан украиналыктар чыгарган бир методика бар. Ошол методикадан кайсы өсүмдүктөн келген бал экенин аныктап, анан именно шафрандан да чыккан күздө аныктап коебуз да. Шафранды латынча крокус сативус деп коюшат. Анан эми ушул шафранды өстүрөбүз деп бул могул өсүмдүктөрдүн пияз түптөрүн Испаниядан алып келгенбиз. Бизде бир аспирантыбыз бар, Кадыр Алы деген. Ошол Кадыр Алы өз акчасы менен барып Испаниядан алып келип, анан ушул сортту өстүрүп жатабыз. Анан эми ушул изилдөөбүздүн негизинде биз илимий диссертацияда кылабыз, бирок негизги максатыбыз ушул фермерлерге кеңеш берүү. Анткени алар келишип бизге тети караколдон бери келишип, ушундай телевизордон көрүп алышып, министерство да колдоп атпайбы? Азыр министерство колдоп ушул шафран боюнча, анан жанакы ферула ванючая деген боюнча жумушчу группа түзүп, ошол жумушчу группа өкмөттүн токтомун даярдаганга иштеп атабыз. Ошодо мен мүчөмүн. Анан эми ошол токтом ишке ашып кетсе, кудай буюрса, өкмөт кандайдыр бир деңгээлде фермерлерге жардам бермекчи да. Мисалы үчүн ушул шафрандын 1 килограммы 5 доллар Украинанын чек арасында. Анткени Украинада өтө көп өстүрүп атышат. Андан кийин бери келсек Өзбекстан көп өстүрүп 1,5 000 гектар жерге өстүрүп кетишти. Аякта өкмөттүк программа болуп, өкмөт жардам берип, фермерлер уюштуруп, аларда негизи эле Самаркандтын тегерегинде мурда да өстүрүшчү. Мурдагы союз өлкөлөрдөн Азербайжанда өстүрүшөт, Накычеванда. Накычеванда өстүрүшүп, алардын тамак даярдоо маданиятында бар. Колдонушат, э? Колдонушат алар. Анан Самаркандта да болсо шафрановая вода, шафран чай дешип ичишет. Анан эми бизде ушу тамакка кошуп, анан сатканда эмне үчүн биз кызыгып атабыз? Фермерлер муну чогултуп сатса, анан кандайдыр бир уюм алып, кайда сатса, башка жерге сатабы, бир жерге сатса, мунун килограммы Европада 2000 евро, 1 килограммы. 1 гектардан максимум 15 килограмм чыгат экен. Анткени мына бул 4 жыл, 5 жыл эксплуатируют этилет. Бир талаадачы. Биринчи жылы эле гүлдөйт. Биринчи эле жылы гүлдөп, 1 гектарына где-то бир 2 килограммга да жакын түшүм бере алат. Анан өсөт жакындап. 3 килограмм, анан ошентип жүрүп 10 килограммга дейин жетет 4-нчү жылга. 1 гектарына. 1 гектарына. Шафранды жыйнагандан кийин адегенде талаадан кагаз идишке салабыз. Анан кагаз идиштин ичинде туруп кургайт. Бир бат эле 2-3 күндө эле кургап калат. Анан кургагандан кийин оозу жабык айнек идишке салыш керек да. Ар кандай контаминация болбосун, анан жакшы болсун, жакшы сакталсын деп, анан муздак жерде сакталыш керек, холодильникте сакталыш керек. Мынакей 4 банка турат. Анан ошо 4 вариантты мына чогултуп, анан анын салмагын эсептеп биз, анан андан ары карай салмагын эсептегенден кийин анан жана өзүбүздүн отчетубузга, илимий макалаларыбызга ошол даталар менен иштейбиз да. Анан эми башка фермерлер болсо өздөрүндө жанакындай эле жыйнаганда кагаз идишке жыйнап туруп, анан сактаганда
айне кидиштинде сакташ керек да, кургаткандан кийин. Бизде келин кесектердин гемоглобин менен оору ачпайбы, железо дефицитный анемия. Анан мында темир заты көп болуп атпайбы. Ошол тамакка кошсо, анан балдарга кошуп берсе, бизде жаш балдарда дагы железо дефицитный анемия катуу көп болуп атпайбы. Ошол бир жетишпегендиктерде жеңет белек деген ойдо экономикадан тышкары. Анда ошону өстүрүп эми кызыгып аткандар көп. Анан келишип эле ой ушу уругу кымбат экен, уругу мамлекет сатып берсе деп эле ушул жерден кобуранып кетип аткан фермерлер болуп атат да. Ушул шафранды интернет маалымат булактарында ар түрдүү жазып атышат да. Мисалы үчүн бир килограммы $6,000 чейин жеткен өлкөлөр бар депчи. Канчалык ошол кымбат болгон сайын кызыгуулар арттырат, өкмөт жардам бергенге азыр мүмкүнчүлүк бар деп ойлойсузбу сиз окумуштуу катары оюңузда? Ооба, өкмөттө эми мындай кылса болот. Өкмөттө да уюштуруунун ар кандай механизми болушу мүмкүн. Мисалы үчүн кредит берүүчү уюмдар менен сүйлөшүшү мүмкүн. Кредит берүүчү уюм мисалы үчүн мунун уругун алып келип, анан ошол уругун кредитке берсе, 2 жылга береби, 1 жылга береби, аны өздөрү чечишет да. Анан дагы башка механизмдерин ойлоп тапса болот да. Негизги биздин мамлекет социалдык мамлекет деп эсептелинет го. Ошо социалдык мамлекет функциясын аткарса, анан фермерлер мына 2-жылы, 3-жылы эле сатып атышпайбы. Шафранды сатса, анан фермерге анын доходун оңдогонго жакшы болот эле да. Мисалы үчүн 1 айыл жана япондуктардын бир жакшы 1 айыл 1 продукция деген проектси бар болчу. Ошол сыяктуу эле ыкманы колдонуп 1 айылы менен өстүрсө болот да. Анан бул бир дагы нерсе, бул өсүп аткан жер тозулган болуш керек. Тегерегинин баары жакшылап тозулган, эч кандай ит миттер жүрбөш керек. Билесиңер, иттен жанакы эхинококкоз тарайт, ошо эхинококкоз болбош керек. Бир жолу эхинококкоз менен түшсөк эле бүттү биздин продукцияны, эч ким албайт. Ошон үчүн тегереги тозулган болуш керек сөзсүз. Бул шафранды сууну сүйөбү же кургакты сүйөбү, анан мындай кайраакы жерлерде өсүп кете алабы, кайсы региондун шартына, климаттык шартына ушул шафранды жакшы өстүрүп кетсе болот? Шафран өзү майда таштуу кумдак жерди жакшы көрөт. Ошол мүнөздөмөсүн алсак, анда мына Баткен областында Лейлек, Баткен району, бери карай Кызылкыя жерлерине өстүрө берсе болот. Анан мисалы үчүн Чүйгө келип мен өстүрөт элем десе, анда тоо этегиндеги жерлер жер астындагы суу жакын болбош керек. Мына Чүйдүн ортоңку ылдыйкы жерлеринде бул өсө албайт. Анан мындан жүрүп отурсак, Ысык Көл району, Тоң району, Ысык Көл областынанчы, Кочкор, ошол жерлерге өстүрсөк абдан жакшы болот да. Анан күзүндө тигип атпайбыз мынакей. Сентябрдын 15-терінде топуракты даярдаш керек, айдаш керек болот да. 20 сантиметрге айдаш керек. А бирок анын астында сугарыш керек. Бир жакшы сугат бериш керек. Мунун жер семирткичи биз үчүн изилденген эмес, билбейбиз пока. Жер семирткичи жок эле өстүрсө деле болот, топурактын табигый асылдуулугу менен деле өсөт. Анан тикпедикпи? Тиккенде муну биз 10 сантиметрге тиктик. 10 сантиметр тереңдиги жана пияз түп менен тиктик да. Пияз түптүн салмагы 50 грамм эле тегереги болот. Анан катар аралыгын 60 сантиметр менен анткени тиксе болот да. Анткени катар аралыктарды да иштетип туруш керек, культивация кылыш керек да. Но 45 кылса деле болот. Фармацевтикада баалуу деген кымбаттуу болгон бул ферула жөнүндө да сөз болуп атат да. Деги эле Кыргызстанда феруланы уругунан, үрөнүнөн отургузуп дыйкандар киреше пайда тапса, бүгүнкү күндө бизде реалдуу мүмкүнчүлүк барбы? Мисалы үчүн феруланы ферула астиефатида деп коет, латынчачы. Анан башка өлкөлөрдө, Казакстанда, Өзбекстанда, могу Тажикстанда деле бизде кошуна жапайы түрлөрдүн көбүнчөсүн изилдеп коюшуптур. Мурда эле диссертациялар бар экен Казакстанда дагы, могу Тажикстанда дагы. Анан биздин өлкөлөрдө атайын изилдеп түпкүрүнө дагы жеткен изилдөөлөр деле жок экен. Биздин илимдер академиясынын окумуштуулары жанакы институт химии и
растительных ресурсов дейби, ушундай ошол институттагылар изилдешип, могу биздин түштүк жактагы запастарын изилдештир. Кээ бир мындай капчыгайдын ичиндеги чоңгурчак капчыгай мисал үчүн да, узун акмат капчыгайын ичин изилдешип, жалпы Кыргызстан боюнча дата жок экен. Кайсы бир чарбалар фирулан уругун өстүрөм десе, алар ошо фирулан уругун севишип, анан 4 жыл күтүп, муну монокарпик өсүмдүк деп коет да, 4 жыл, 5 жыл жанакындай сүтүн алышат, анан бул 78 жылга барып гүлдөйт, гүлдөп турганда өлүп калат. Бул 8 жылдык өсүмдүк да өзү. Анан кыргыздар чайыр деп коюп атышат. Ошо чайырдын кандайдыр бир уругу бар эле бизде. Анан ошонун уругун алып, анан сээп койдук эле. Бир кичинекей тажрыйба участогубуз бар. Ошол жерден көргөзөйүн анда. Анда жүрүңүз көрөлү. Мынакей анан ошол өзүбүздүн могу тажрыйба участогунда көп кишилердин көңүлү бурулбаган жерге ушундай акырын катып тебеленип кетпесин, студенттер басып кетпесин деп. Аябай назик кичинекей болот экен. Назик өсүмдүк болот. Анан карасаңыздар мунун уругу дагы өтө майда, жеңил. Аябай жеңил го э. Ооба, анан жыты дагы кескин, камерадан муну көргөзө албайт, жыты өтө кескин. Ошон үчүн ванючая деп коюшат. Анан сарымсактын да жытына окшоп кетет экен. Анан мынакей уругу моу мындай жеңил болот. Өзү жанакындай чатырдуулар композиция деп коет да, ошол семействого кирет. Анан өтө жеңил, өтө жеңил урук. Анан ушуну чогултуп биз анан күзүндө септик эле, только күзүндө себиш керек, жазында сепсе чыкпайт. Күздө гана э? Күздө гана мынакей. Карасаңыздар, ак соёлор чыккан. Бул түйүлдүк жалбырак, биринчи жалбырактар да. Кадимки жалбырактары, кадимки жалбырак. Окумуштууларын далили боюнча ушундай кадимки эки жалбырак пайда болгондон кийин бул куурап калат, анан диапаузага кетет деп айтып атышат да. Эми бул биз быйыл биринчи эле жылы байкоолорду баштап атабыз да. Чынында эле ошондойбу деп биздин быйылкы байкоолорубуз көргөзөт да. Мына могу кара фондо жакшы көрүнөт. Анан бул өтө жыты, аябай кескин. Былтыр күзүндө лабораториялык өнүмдүүлүгүн аныктайлы деп группа студенттер менен коюп атсак, эки кызыбыз аллергия болсо болобу? Аллергия болуп, анан араңдат токтотподукпу? Уруктары өтө жеңил. Анан ушуну жыйнаганга дагы уруксат алыш керек экен. Муну жыйнаган академия, илимдер академиясынын кайсы бир институту уруксат берет экен? Ферулага. Ферулага. Анан ушуну жыйнаганга дагы уруксат алып, анан өстүрө турган үрөнчүлүк чарбасын да аныкташ керек болуп жатат да. Айыл чарба министрлиги аныктаган атат анычы. Ошо биздин айыл чарба министрлигинин кылып аткан иштери фермерлердин доходун жакшыртуу максатында эле болуп атат да. Биз бүгүн агрочарба программасында сиздерге Кыргызстан үчүн жаңылык болгон тамак аш тармагында кеңири пайдаланылган дүйнө жүзүндө эң кымбаттуу болгон шафранды Кыргызстанда өстүрсө болобу? Ошол боюнча окумуштуулардын кеп кеңешин сиздерге сунуштаган аракет кылдык. Андан тышкары дары дармек, фармацевтика тармагында дагы ошол дүйнөдө өстүрүп, андан жакшы киреше пайда алып аткан феруланы Кыргызстандын кайсы региондорунда өстүрсө мүмкүнчүлүк бар экени тууралуу дагы жооп алганы аракет кылдык. Сиздер бүгүнкү агрочарба программасынан өзүңүздөргө пайдалуу жана керектүү кеңештерди алдыңыздар деп ойлойм. Сиздер менен мен Айнур Султангазиева болдум. Саламатта болуңуздар.